Саламатсыздарбы, мырзалар, биздин агалар, инилер, байкелер, аталар, жакында өзүңүздөр билгендей эле 8 март аялдардын эл аралык күнү болгон өкмуш сонун майрамыбыз келатат. Айымдардын андыктан бүгүнкү күндө сиздер өзүңүздөрдүн апаңыздарга, эжеңиздерге, энеңиздерге, карындашыңыздарга же өзүңүздөрдүн өмүрлүк жарыңыздар болгон эң бир сүйүктүү жубайыңыздарга эмне белек кылсам экен деп изденип жаткан болсоңуздар, анда мен сиздерге сөзсүз түрдө сунуштаймын Forever Living Products компаниясынын мондай сонун бренд ароматын сунуштаймын. Көлөмү дагы чоң, 50 миллиграмм, көп убакытка чейин жетет. Бул биринчиден сиздердин чөнтөгүңүздөргө үнөмдүү, муну бир жолу белек кылуу менен сиздердин көп убакытка чейин мага аромат алып бер деген сөздөн кутулууга шансыңыздар бар, мүмкүнчүлүгүңүздөр бар. Экинчиден, бул баардык айымдарга аябай кандай жагат, анткени мунун курамында спиртной камтылган эмес, севингенде өтө бир назиктикти берип турат, ийкемдүүлүктүн жытын берип турат бул, жана ошондой эле эч кандай башты оорутпайт. Бардык айымдар үчүн эң бир сонун жыт, бир гана айымдарга эмес, ошол айымдын жанында жүргөн эркектерге дагы аябай кандай жагат, анткени бул ароматты жасоодо Forever Living Products компаниясы эркектердин дагы табитин эске алуу менен жасаган бренд аромат болуп саналат. Бардыгыңыздар чамдаңыздар, шашылыңыздар, табигый белектерди, мыкты белектерди берүү менен өзүңүздөрдүн жакындарыңыздардын көңүлүн таң